Бүгүн Бишкекте Кыргызстанда юстиция тармагын колдоо, пробация жана юстиция тутумун жакшыртуу максатында адилеттүүлүк бардыгы үчүн аталышындагы чакан иш-чара өттү. Ага жергиликтүү жана эл аралык бул тармактагы эксперттер катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө адистердин квалификациясын жогорулатуу жана өз ара тажрыйба алмашуу болду. Бул жумалыкта өтүп жаткан тренингдин максаты пробация кызматынын кызматкерлеринин кардарлар менен иштөө потенциалын жогорулатуу болуп саналат. Жана ошондой эле пробация сыяктуу инструменттин максаты эмне экенин түшүндүрүү. Долбоордун максаты түрдүү беренелер менен соттолгон жана жаза аткаруу зонасынан чыккан жарандарды коомго аралаштыруу, аларды иш менен камсыз кылуу. Пробация органы өлкөдөгү сот тутумун реформалоонун алкагында түзүлгөн. Ал гумандуу жазаларды колдонуу мүмкүнчүлүгүн карайт. Пробация жөнүндө мыйзам 2019 жылдын 1 январдан тартып күчүнө кирген. Алгач аталган органдын функциялары жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын жаза аткаруу инспекциясына жүктөлгөн. Бул пробация негизи англис тилинен которгондо бул адамга экинчи шанс берүү деп аталат да. Бул пробациянын эң негизги максаты, милдети бул ошол кылмыштуулукка кабылган адамдарды, барган адамдарды ошол жанагы коомдон обочолоп салбай, ошо коом менен аралаштырып, социалдаштырып, интеграциялап ошо коомго туура багыт берүүгө милдеттенген мамлекеттик органда. Аталган мамлекеттик орган тармактарга бөлүнүп, анда психология бөлүмү да бар. Бул бөлүмдүн ачылганына 5 айдын жүзү болсо да, кардарлар менен тыгыз иштеп келишет. Биздин болсо психологтун ишибиз боюнча биз деген жана бизде сыноодо турган пробациянын көзөмөлүндөгү кардарларга биз психологиялык ишти жүргүзүп, изилдеп, анан ошого психологиялык жардам беребиз. Биздин бөлүмдө бул пробация департаментинде эң жаш бөлүм деп койсок болот, себеби эле жакында эле ачылганбыз. Биз ошо кардарлар менен арасында жолугуп, бир айдан бир айгабы кандай убакыттын өзүн карап, ошол кээ бирки кардарлар мисалы үчүн биз менен сүйлөшкөндө алар өздөрү чалып суранат, келсек болобу, силер менен маектештек болобу деген ушундай иштерди жүргүзөбүз. Бүткүл топ менен биз болуп жаткан окуяларга абдан кубанычтабыз. Бул жерде биз тапшырмаларды аткарып, андан кийин өзгөрүү өнүгүү тууралуу сүйлөштүк. Биринчи күндөн тарта чындыгында кесиптештер менен оюбуз абдан окшош экенин байкадык. Бизде абдан окшош ойлор, ошон менен бирге ар башка тыянактарыбыз бар. Бул тренингтин натыйжасында мен чындыгында билими бар адамдар башкаларды да өнүктүрүүгө жардам бере алат деп ишенем. Алар бул билимге ээ болушат жана жалпы Кыргызстанга таратышат деген үмүттөбүз. Адилеттүүлүк бардыгы үчүн долбоору Кыргызстандын жазык сот адилеттиги системасын гумандаштырууга жана эл аралык стандарттарга ылайык жазык сот адилеттигин реформалоо боюнча өлкөнүн потенциалын жогорулатууга багытталган. Жанара Абдуллаева, Вячеслав Кравченко, 5-канал.